Акыркы кызмат орду боюнча орточо жылдык эмгек акысынын эсебинен 20 жылдык эмгек акы өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнөт деген чечим кабыл алынган. Бул 21 699 000 сом түзөт. Ой, бул мамлекетте. Каралган да бирок. Бүгүнкү күндө, мисалы, бар да ушундай кишилер. Ооба, бул каза болгондо эме, Чаткалдын прокурору. Дагы барбы? Жанузаков Бакирдин Мусаевичтин үй бүлөсүндөгү төрөбүз. Бир эле киши же дагы барбы? Бир Бирөө эле, прокурорго бирөө эле, 21 миллион бөлүнүп берилеби, э? Ооба, мыйзамда ушундай жазылган, 20 оклад төлөнүлөт. Жок, ошону эсептелет, 20 жылдыгын эсептегенде ошончо болуп калабы, э? Ооба, 20 жылдыкта ошо 21 миллион. Мамлекеттин казынасына да бар экен да. Биз мамлекет мектепке 5 миллион ала албай атабыз, тиги таппайчы, ошол тияка чоюп, бияка чоюп дегендей. Мамлекеттикин эмес, бул элдин акчасы, бул акчачы бюджеттин акчасы, элдин акчасы да. Айтпайын десең, ичим күйөт.